Кече Евробиримдик Кыргызстан менен өнөктөштүк жөнүндө кызматташтыкты макулдашты. Бул мамлекеттин мурунку жана азыркы президенттери тирешип атышат. Өлкөдө туруктуулук жок. Ушундай жагдайда бул кызматташтык кантип иштешет? Бул келишимдер абдан маанилүү. Алар долбоорлордун бекем укуктук өзөгү болуп, жарандар үчүн пайдалуу кызматташууга шарт түзөт. Биздин эң оолу көздөгөнүбүз эле ошо. Ошондой эле кызматташтык өлкөлөрдө саясий реформа жүргүзүүгө, анын ичинде сот системасын жаңылоого жардам берет. Албетте, бул узак жараян, бирок ал жараянды биз жигердүүлүк менен колдоо зарыл деп сезебиз. Кыргызстан сыяктуу мамлекеттер демократиялык баалуулукту жана ал үчүн канчалык эмгек жумшалганын баалайт деп ишенем. Жаңы макулдашуунун алкагында биз бул өлкөдөгү өзгөрүүлөрдү колдоп, аларды жүзөгө ашырууга көмөктөшөбүз. Албетте, бул чийилген бир сызык менен жүрүп кетчү иш эмес, анткени Евробиримдиктин курамындагы өлкөлөр да өз тарыхында мындай татаал жана өткөл тажрыйбаларды баштан кечиришкен. Биримдиктин бир катар өлкөлөрү Кыргызстанда болуп жаткандай окуяларды баштан өткөрүшкөн. Ошол себептен бизде тажрыйба, сабырдуулук, каражат бар жана Кыргызстандын тандаган багытынан тайбай алдыга илгерилөөсүнө жигердүү колдоо көрсөтөбүз. Кыргызстан бул келишимдерди ийгиликке жетиш үчүн колдонот деген жакшы ойдомун. Кыргызстан тууралуу сөз кылганда укук коргоочу Азимжан Аскаровдун маселеси дароо көтөрүлөт. Президент Жээнбеков менен жолукканда бул маселени коюп, Аскаровду эркиндикке чыгарууга чакырдыңыздарбы? Ооба, бул маселени биз эки тараптуу жолугушууларда талкууладык. Биз сот системасынын өз алдынчалыгына көңүл буруш керек экенин жана саясий жактан сезимтал маселелерди кароодо өзгөчө ачык айкындык зарыл экенин сөз кылдык. Сиз ошондой эле Түркмөнстанда да болуп, ал жакта жаңы делегацияны ачуу тууралуу келишимге кол койдуңуз. Адам укуктары жагынан алганда келишим өлкөнү ачыгыраак, жакшыраак кылганга жардам береби? Биринчиден, Борбор Азиянын башка төрт мамлекеттеринде Евробиримдиктин өкүлчүлүктөрү бар. Соңку 5 жыл ичинде Шаркет бул чөлкө менен тыгыз кызматташтыгын өнүктүрө алды. Андыктан дипломатиялык делегациянын баардык 5 мамлекетте тең болушу биздин ишибизди андан ары улантууга жардам берет деген ишенчтемин. Мурунтапта жаңылыктардын сап башында кече Казакстанда кармалган адамдар чыкты. Бул тууралуу сиздин оюңуз кандай? This is always raised, yes, again our message to Ооба, бул маселе ар дайым көтөрүлөт. Кайрадан эле биз өлкө бийлигин адам укуктары жаатындагы стандарттарды башка мамлекеттерде жакшыртып жолго салууга, элге өз ой пикирин эркин билдирүүгө мүмкүнчүлүк берүүгө, маалымат каражаттарынын ээн эркин иштешине шарт түзүүгө жана ачык болууга үндөйбүз. Бул маселелер биз тараптан ар дайым көтөрүлөт. Казак бийлиги адам укуктарын коргоону жакшыртуу менен өлкөсүнүн эл аралык аброюн көтөрүп, инвестиция тартып, жарандарынын жашоо сапатын көтөрүп кете алат деп ишендирип кетер элем. That goes without saying for us Europeans, the quality of life of their own citizens. Тажикстан тууралуу сөз болуп жатканда, сиз маалымат каражаттарынын эркиндигине кайрылып калдыңыз. Тажик бийлиги журналисттерди аккредитациядан көп учурда өткөрбөйт. Чөлкөмдөгү мамлекеттерде өзгөчө, Тажикстанда өз алдынча маалымат каражаттары. Анын ичинде Эркин Европа Азаттык радиосуна кандай колдоо көрсөтө аларыңарды айта аласызбы? Биз маалымат каражаттарын жана өз алдынча медианы такай жана кайда болбосун колдойбуз. Жергиликтүү деңгээлде өзгөчө бир окуялар боюнча да билдирүүлөр жасалат. Биздин өкүлдөрүбүз 5 мамлекеттин ар биринде бар. Дүйнөлүк деңгээлде Евробиримдик маалымат каражаттарына жана жарандык коомго колдоо көрсөтүп келери белгилүү. Бизди кубандырганы, быйыл биринчи жолу Борбор Азиядагы министрлердин жолугушуусун утурлай жарандык коомдун форумун өткөрүп алдык. Ага маалымат каражаттарынын айрым өкүлдөрү катышты. Мындай форумду ар бир министрдин жолугушуусунда өткөрүүнү 5 мамлекеттин тең өкүлдөрү колдошот. Бул жакшы жышаан деп ойлойм. Кайра эле бул кандайдыр бир деңгээлде жагымсыз жараян болушу мүмкүн. Биз кыйынчылыктар, кайчы пикирлер бар экенин жашырбайбыз, бирок маалымат каражаттарынын же алардын өкүлдөрүн зарыл маалда ар дайым колдоп жардам беребиз. Single cases whenever it's needed. Finally on Uzbekistan. There's been developments. Өзбекстанда жаңы президент келген 3 жылдын ичинде көп жагымдуу окуялар болду. Бирок силер экономикада чыныгы жылыштар болуп жатканын көрүп жатасыңарбы?
in the economy, politically speaking, politically, yeah. I visited Uzbekistan twice in this last years and I have seen Мен Өзбекстанга кийинки жылдары 2 жолу бардым жана албетте убакыттын тардыгынан мындай сапарлардын алкагында жарандарга жолугуу мүмкүн болгон жок. Бирок мен өлкөдө ачык айкындуулукту орнотуп, реформаларды ишке ашырууга, евробиримдик менен кызматташууну кеңейтүүгө жана бекемдөөгө чындап кызыгуу бар экенин байкадым. Бул ниеттер астейдил экенине ишендим. Ушул эле маалда алар мунун баарына жетиш үчүн адам укуктарын коргоо жана жарандык коомду өнүктүрүү багытында бир топ нерселерди ишке ашырышы керек экенин жакшы түшүнүп турушат. Ошол себептен мен Өзбекстандын жетекчилиги өлкөнү терең реформалоого жана аймакта мыкты оюнчу болууга дилгер экенин байкап калдым. On one side play a positive regional role and also in reforming the country quite deeply. Thank you very much. Thank you.